Бисмиллахи рахмани рахим. Дагы эле ошо пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын сыпаттары, жаралыш жөнүндө сөздү улантырабыз. قال علي رضي الله عنه: لما أراد الله تقدير الخليقة وذرية البرية قبل دحو الأرض ورفع السماء. Хазрат Али разиаллаху анху айтат: Аллах Таала ушул бүт махлукатты жаратмакчы болгондо, жерди жаратуудан мурда, асманды жаратуудан мурда Аллах Таала өзүнүн мүлкүгө өзү кожоюн болуп турган туруп, Аллах Тааланын ушул нурудан бир нур бөлүнүп чыкты дейт. Кийин ошол нур ошол пайгамбарыбыздын сүрөтүнө барып жайгашты дейт да. Ошол кезде пайгамбарыбыздын сүрөтү болгон экен да. Азыркы дүйнөдө жаралган сүрөтү ошол кезде жаралган экен да. Пайгамбардын сүрөтү, Алла Тааланын нурудан бир нур чыгып, ошол пайгамбардын сүрөтүнө барып кошулган экен. Анан Аллах Таала айткан экен: «Мен ушул нурумду ушул жерге, эне ушул пайгамбардын сүрөтүнө мен аманат коемун. Бул пайгамбар менин хидаятымдын кени. Сен үчүн мен жерди жаратам, сен үчүн мен асманды жаратам, сен үчүн мен сооп берем, сен үчүн мен азап берем, сен үчүн жаннатты жаратам, сен үчүн дозокту жаратам, баардыгы ушу сен үчүн кыламын», — деген экен да. Пайгамбар, Аллах Таала пайгамбар сүрөтүгө карап ушундай деген экен да. Кийин Аллах Таала ошол сүрөттү өзүнүн илми гайбыга жашырып койгон экен. Бир Аллах билет экен, башка эч ким билбейт экен да. Арадан анан канча жылдар өтөбү, канча кылымдар өтөбү, ошол жашырын турат экен да. Ан разиаллаху таала анху: култу я Расулаллах, мимма хуликт? Хазрат Али айтат дагы: «Я Расулаллах, сиз эмнеден жаралгансыз?» — деп сурадым дейт. Ошондо пайгамбар салам айткан экен: «Ламма ауха илайя рабби ма ауха, култу я раб, мимма халактани». Пайгамбарыбыз Хазрат Алиге жооп берген экен: «Аллах Таала мага бир вахий келтиргенде, Аллах Тааладан мен сурадым: „О Раббим, мени эмнеден жараткансың?“ — деп Аллах Тааланын өзүнөн сурадым. Ошондо Аллах Таала ант ичип айтты: „Эгер мен сени жаратпаганымда, сен болбогонуңда, мен жерди да жаратпайт элем, асманды да жаратпайт элем, өзүмдүн барлыгымды да эч кимге билдирбейт элем», — деп жооп берди Аллах Таала. Дагы эле мен айттым: „Я Раб, мимма халактани? Мейли, мени ошондой жаратыпсың, мени эмнеден жараттың?» — деп кайра сурадым. Ошондо Аллах Таала айтат: „Я Мухаммад, назарту ила сафаи баязи нури аллази халактуху бикудрати. Мен өзүмдүн нурумдун актыгына, тунуктугуна, ошол сени жарата турган нурумдун актыгына, тунуктугуна карап, ошонон бир бөлүк чыгардым», — дейт да. «Ошол нурдан бир бөлүк чыгардым. Кийин ошол нурду үчкө бөлдүм», — дейт. «Бир бөлүгүнөн сен өзүңдү, сенин бала чакаңды жараттым биринчи бөлүгүнөн. Экинчи бөлүгүнөн сенин аялдарыңды, сахабаларыңды жараттым. Үчүнчү бөлүгүнөн сени жакшы көргөн үммөттөрүңдү жараттым», — деди. Ал эми кыямат күнү болгондо баардыгы өлүп жерге кирет, баягы нур кайра эле өзүмдүн нурума келип кошулат. Анан сени, үй бүлөңдү, аялдарыңды, сахабаларыңды, сени жакшы көргөн үммөттөрүңдү өз рахматым менен баарын бейишке киргиземин. Ал нур кайра эле келип өзүмдүн нурума кошулуп калат», — деп жооп берди Аллах Таала дейт. Ибн Аббас разиаллаху анху айтат: Аллах Таала ушу баардык махлукатторду жаратмакчы болгондо, жерди ылдыйга жаратып, асманды жогору көтөрүүчү болгондо, ушу өз нурунан Аллах Таала. Бир ковуч нур алды дейт. Кийин ошол нурга буюрду: «Сен менин эң бир сүйүктүү пайгамбарым Мухаммад болгун», — деп айтты дейт. Кийин ошол нур пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам сүрөтүндө пайда болду дейт. Анан ошол пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам сүрөтүнүн нуру аршка таваф кылып айланды. Бул Адам атабыз жаратылыштан мурда 500 жыл мурун болгон дейт. Ошо пайгамбарыбыздын руху, нуру аршта айланып жүрүп, «Альхамдулиллах» деп айтты дейт. Аллах Таала айтты: «Шуну үчүн мен сени Мухаммад деп атадым». Мухаммад дегени эми хамд айтылган дегени да. «Шуну үчүн мен сени мага хамд айткандыгың үчүн Мухаммад деп атадым», — деди. Андан кийин Аллах Таала ошо Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам нурудан Адам атабыздын нуруну жараткан экен да. Адам атабыздын нуруну да пайгамбарыбыздын нурудан жараткан экен. Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын кийин денесини Адам атабыздын жанагындай лайдан жараткан. Андан кийин Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын нуруну Адам атабыздын белиге жайгаштырган дейт. Белиде турду дейт баягы нур Адам атабыздын. Ушунда периштелер Адам атабыз келип калган учурда периштенин алдыга периштелер баардыгы Адам атабыздын артында туруп, сап тартып, таазим кылып турушат эле да арты жагынан. Ошондо Адам атабыз айтты: «Я Раб, бул периштелер неме себептен менин артымдан туруп таазим кылышат?» — дегенде, Аллах Таала айтты: «Бул периштелер сенин артыңдан таазим кылбайт, булар Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам нуруга таазим кылып атышат», — деди. «Сенин белиңде Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам нуру турат», — деди. Ошондо Адам атабыз айтты: «Я Раббим, бул нурду андай боло турган болсо, менин пешенеме эле жайгаштыргын, пешенемде жүрсүн», — деди. Анан Аллах Таала ошол нурду Адам атабыздын пешенесиге көчүрдү. Ушунда периштелер келген убакта анан Адам атабыздын алдыда туруп, таазим кылып, белдерин бүгүп турушат эле. Анан дагы Адам атабыз сурады: «Я Раббим, ушул нурду мен бир көзүм көрө турган жерге жайгаштырсаң, пешенемде болсо да мен көрбөйт экенмин», — деди да. Кийин Аллах Таала ошо Адам атабыздын пешенесиндеги нурду мына сөөмөйгө жайгаштырды дейт. Кийин Адам ата ушундай сөөмөйүн көтөрүп туруп: «Ашхаду ан ла илаха иллаллах ва ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулу», — деп ушул сөздү айтты. Мына ошол себептен бул сөөмөйдү ташахуд сөөмөй, ташахуд бармагы деп айтылат да. Себеби ушул сөөмөй менен Аллах Тааланын бирлиги ишарат кылынат, Аллах бир деп. Себеби ушул сөөмөйдүн тамырлары келип жүрөктүн тамырыга туташып кетет экен да. Ошол сөөмөй ушундай көрсөткөндө, баягы жүрөк да ошо бир деген мааниге айткандай баягы тастыктайт экен да. Кийин Адам атабыз айтты: «Я Раббим, ошол нурлардан дагы калдыбы?» — десем, Аллах Таала айтты: «Сахабалардын нуру калды», — деди. Адам атабыз айтат: «Я Раббим, андай болсо, ошо сахабалардын нуруну калган бармактарыма жайгаштыргын», — деп айттым дейт. Аллах Таала кийин Абу Бакр Сыдыктын нуруну ортончу бармакка жайгаштырды. Хазрат Умардын нуруну мынау аты жок бармакка жайгаштырды. Усман разиаллаху анху нуруну хунсур, мынабу чыпалактын учуга жайгаштырды. Хазрат Али нуруну мынау баш бармакка жайгаштырды. Ушинтип баардыгынын нурлары Адам атабыздын ушу бармак, беш бармагында турган экен да. Кийин Адам атабыз жаннатта жаралып, жерге түшкөндөн кийин баягы нурлар кайра эле Адам атабыздын белиге көчүрүлдү, белиге өттү. Мурда белиде болгон эле, дагы кайра белиге өттү. Анан Аллах Таала ошо Адам атабыз менен Хава энебиздин экөөсүнү бир кылгандан кийин, Арафат тоосуна келип экөө жаткандан кийин, ошол баягы Адам атабыздын белидеги нур анан Хава энебизге өттү дейт да. Кийин ушинтип Хава энебизден балага, баладан атага, баладан аялыга, ушинтип акыры Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам атасы Абдуллахка өтүп, анан Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам төрөлгөн дейт да. Пайгамбарыбыздын биринчи жаралыш немеси, нуру эч нерсе жаралбастан туруп, биринчи эле пайгамбардын нуру жаралган экен да.